Азыр эми негизи адамдардын көбү баягы ачка болуп аткандарды көрүп атабыз. Үйүндө кемчилик баягы, эм каршы болуп, продукт азык түлүк жетишпей, кийимге жетишпей, кымбат баалуу телефондорго жетпей. Бирок муну мен будан да чоң муктаждыктар барбы дейм да. Сиздин оюңуз кандай? Адамдардын эң чоң муктаждыгы эмне деп ойлойсуз? Ушул карнын курсагын тойгузушпу же мындан да чоң муктаждыктар барбы? Сен билесиз бе? Бир карын үчүн ит деле жашайт, пит деле жашайт, куш деле жашайт да. Адамдын жашоосунун маңызы бир аз башка да. Эгерде жашоонун маңызы курсак тойгузушта болсо, анда биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям аябай мындай жакшы жашоодо жашап өтөт эле да. Кээде үйүнөн бир ай, эки айлап түтүн да чыкпай калчу экен. Эртең менен туруп үйдө тамак барбы, нан барбы, жок десе анда мен орозомун деп. Ушунчалык курсак ачкандан ичине таш да байлап алчу экен да. Бирок кээде мына ачкачылыктын да руханий чоң пайдасы бар, ден соолукка чоң пайдасы бар. Мындай жөнөкөй карапайым тил менен айтканда, дайым эле ашказанды толтура берсең, ашказан бууланып отуруп, жүрөктү дагы, мээни дагы мындай бозортуп туман кылып коет экен да. Бул деген сөз рухуңдагы мокойт, анан акылыңдагы жакшы иштебей калат деген сөз. Ошон үчүн кара курсактын кулу болду деген жаман нерсе. Мындай деп кой, эң жаман идиш дейт. Эң бир жаман нерсени сактай турган биз сенин курсагың дейт да. Кандай татуу тамактарды жебей эми улуу сөздү уяты жок, айланып чыга турган нерсеси бир эле нерсе да. Ошон үчүн баягы лейлектик агайыбыз Капыр агай туура айтат, бир эле ашказанды эмес, баш казан менен төш казанды да толтурушту ойлоп коелу депчи. Китеп окуп, ыйманга, адепке, жакшы сөздөргө. Мына сенин азыркы сөзүң мага абдан жакты да. Мына сенен бир нерсени абдан мындай сабак катары үйрөндүм. Куш канчалык бийик учкан сайын көзүңө көрүнбөй калат депчи. Ошон үчүн жакшыга жанаш, жамандан адаш деген сөз дагы жөнөкөй сөз эмес.